Каржы министрлигинин караштуу финансы кредит фонд тарабынан жага алмай жоопкерчилиги чектелген коому жана Демир Кыргыз International Bank жалпы акционердик коому менен 17,5 миллион доллар суммасында Каракөл чакан гидроэлектростанциясын куруу пайдалануу долбоору боюнча кепилдик келишимине кол койду. Долбоордун жалпы наркы 25 миллион доллар түзөт. Анын ичинде 17,5 миллион доллар Демир банкы тарабынан, 7,5 миллион доллары жага алмай ишканасы тарабынан каржыланат. Каракөл чакан гидроэлектростанциясын ишке киргизүүнү өлкөнү энергетикалык коопсуздугун жана бюджетине кошумча чегерүүлөрдү жаңы жумуш орундарын түзүүнү камсыз кылат. Каракөл ГЭСинин кубаттуулугу 18 мегаватты түзөт. Орточо жылдык электр энергиянын иштеп чыгуусу 112,3 миллион киловатт-саат. Бул электр энергиясынын тартыштыгын 3,5% жабат. Каракөл ГЭСин пайдаланууга берүү 2025 жылдын биринчи жарым жылдыгынын аягына пландаштырылууда.